Студенттик кеңештин максаты жана милдеттери эмне? Бул суроого чынында бир сүйлөм менен жооп берүү кыйын. Студенттик кеңештин эң алгачкы милдети — бул студенттердин ортосундагы алтын көпүрөнү куруу. Студенттердин маселелерин, көйгөйлөрүн чечүүдө башкы ролду ойногон бир фактор, бир курал, студенттерди бир гана өзүмчүл эмес, коомчул болууга үйрөткөн бир кичинекей чөйрө. Ар бир студент студенттик кеңешке келүү менен бирге жашоосундагы эң чоң тажрыйбага ээ боло алышат. Себеби буга чейинки студенттик кеңеште иштеп кеткен агаларыбыз, эжелерибиз буну далилдешүүдө. Бүгүнкү күндө эң башкы максатыбыз эмне? Эң башкы максатыбыз — бул ар бир студенттин өз кесибинде мыкты адис болуп чыгуусу, өзүнүн жеке өнүгүүсү башкы максаттарыбыздын бири. Мындан сырткары ар бир студенттин үнүн, добушун угуп, жогорку жактагыларга жеткирүү — бул биздин башкы функциябыз. Мына, Кудай жалгап, Жараткан колдоп, бул жылы биз студенттик кеңештин жоопкерчилигин алып отурабыз. Бул жылы буюрса студенттердин ишеничин актайбыз, буга мен толугу менен ишенем. Ар дайым биз коомчулукка кызмат кылабыз, биз алар менен бирге болобуз. Biz toplandık, arkadaşlarımızla beraber çalışmalar yürütmeye başladık. Bu çalışmalarımızda hep birlik, beraberlik üzerinde durduk. Birlik, beraberliğin gücü üzerinde durduk. İlk önce biz burada öğrenci konseyine birlik, beraberliği yapabilirsek bu aynı şekilde üniversitemizde yansıyacağını biliyorduk. Çalışmalarımız da bu yönde başladı. Yaptığımız her projelerimiz, yapacağımız her projelerimizde yeni yüzleri göreceksiniz. Yeni arkadaşlarla tanışacaksınız. Onlar birlik, beraberliğin, takım ruhunun gücünü öğrenci konseyinden alacaklar. Öğrenci konseyinden aldıkları bu takım gücünü daha sonra üniversitemize yansıtacaklar. Üniversiteden sonra da yapacakları başka alanlarda, çalışacakları başka alanlarda bu takım ruhu bilincini diğer arkadaşlara öğreteceklerini düşünüyorum. Öğrenci Konseyi öğrencilere hitap eden bir kurum. Bu kurumu etkili bir şekilde iletişim kanalı kurarak öğrencilerle etkili bir şekilde çalıştırmayı planlıyoruz. Çalışmalara başladık. Onun dışında öğrencilerimizin bilimsel, kültürel, sosyal, sanatsal, sportif ve bu tarzda etkinliklerin düzenlenmesine katkıda bulunarak öğrencilerin zihin, ruh ve beden yönden kendilerini gelişmelerine katkıda bulunmak istiyoruz. Студенттик кеңеш — бул бийикке карай эң алгачкы кадам. Medeniyet meydanı. Демилгелер ордосу. Студенттер арасындагы көпүрө. Kardeşlik, saygı, birlik ve beraberliktir. Активдүү жашоо образы. Öğrencinin sesi. Билимдүү, таланттуу жаштар. Коом менен байланыштырган багыт. Максаттарды ишке ашыруу куралы. Студенттин ааламга кетчү жолу. Geleceğimiz için atılan en büyük adım.